Арыбаңыздар, кадырман кыргыз журту, кутмандуу күнүңүздөр менен. Быйыл Кара-Кыргыз автономдуу облустун түптөлгөндүгүнө 100 жыл деп жатабыз. Ал эми бул 100 жыл аралыгында өлкө кандай өнүгүүгө кадам алды? Же болбосо биз кантип өнүгүүгө карай багыт алсак болот? Өзгөчө жаштарды тарбиялап, жалпы эле ушул чүй жергесин эмес, республиканын булуң бурчунда, аймактарда кандай бир жаңы иштерди экономикалык жактан өнүгүүлөргө багыт алсак болот деген суроолорго жооп алуу үчүн коомдук ишмер, экономист Осмон Сааткеев агабыз биздин студияга келген. Анда эмесе маегибизди баштайлы. Саламатсызбы агай? Кутмандуу күнүңүз менен. Саламатчылык. Осмон агай, быйыл Кара-Кыргыз автономдуу облустун түптөлгөндүгүнө 100 жыл деп жатабыз. Ошол мамлекетти түзүүчүлөр, түптөөчүлөр кыргыздын ушул алгачкы баягы жаңыртылган картасын түзгөндөрдүн дээрлик көпчүлүгү 30 жашка чыга элек жаш курактагы адамдар болгон деп айтылып келет. Ал эми баягы өлкөнүн өнүгүүсүнө, өз алдынча көз карандуулугуна, же болбосо өнүгүшүнө кадам алган адамдардын көпчүлүгү ушул жаш убакта жасалат эмеспи чоң ийгиликтерчи. Бүгүнкү күндө жаштарды туура багытта тарбиялоо үчүн кандай иштерди кылганыбыз туура болот? Эми жаштар деген бекеринен биз жаштарды биздин келечегибиз дебейбиз да, анткени келечек ошо жаштардыкы. Ошон үчүн эгер жаштарыбыз канчалык жакшы билимдүү, эстүү, мындай чыгармачыл болсо, кийинки келечегибиз ошондон ошого көп байланыштуу да. Бирок ошону менен эле бирге кыргыздарда бекеринен айтпайт, баягы жаш келсе ишке, кары келсе ашка деп коет го. Баягы карын сөзүн кепке сал деп бул мындай жашап калган элдердин, кишилердин, муундардын тарбиясы дагы, билими дагы, мындай тажрыйбасы да көбүрөөк да. Ошон үчүн мындай тегиз ала жүрбөсө, жаштар деген жаштар. Ошон үчүн ошо карылык мындай аксакалдык болгон тажрыйбаларыбызды жаштарга берсек, аксакалдар болду эми бая жашыбыз келди деп үйгө жатып алганда, анда жаштарга эч кандай пайда болбойт. Ошо болгон акылыбызды, билимибизди, тажрыйбабызды ошо жаштарга берсек деп жүрөбүз да. Туура айтасыз агай. Ал эми чындап эле баягы өлкөнүн өнүгүшүнүн баягы негизги локомотиви булар жаштар экендиги талашсыз, анткени алар тоону томкорууга дагы даяр да. Болгону ошол кесипкөй, дасыккан мыкты жаштарды, айтистерди тарбиялашыбыз керек. Ар кайсы тармакта анан ошол жаштарга туура багыт жол көрсөтүүгө арналган китептердин бири десек болобу? Бул Тейлөө кооперативи ишкердин бешиги деген китеп. Эми бул китеп эмгек. Мен жалпы эле кыргыз элине тиешелүү деп айтам да. Анткени мына Советтер Союзу таркагандан кийин ал убакта баягы борбордо турган экономика деп баары тең Москвадан чечилчү да. Эл деген жеке менчик болгон эмес, баары өкмөттүккө болгон, өкмөттүккө, жалпы элдик менчикте болгон. Ошон үчүн баягы бир убактарда баягы жеке элдердин экономикага болгон баягы салымынан дагы зыяны көбүрөөк болуп. Баягы ошол убакта эсиңерде болсо Аркадий Райкин деген бир Союзда бир жакшы юморист, сатирик бар эле, ошол айтып, ошонун бир эмеси бар болчу, сатирасы бар болчу да, сценкасы. Ошондо айтчу, ким каерде иштесе ошону уурдайт, имейт. В аптеке работаешь, аптекада иштесең, ватаң, дарың бекер, сүт чыгарсаң, сүтүң бекер дегендей, ар кимиси баягы көпчүлүк ууруу, баягы ташымай, анан жумушка көп мындай кызыкчылык жок. Баягы орустар айтып коет, они делают вид, что платят, а мы делаем вид, что работаем деп. Биз эптеп эле жумушка көрүнүп койсок, айлык жүрүп атат, эсеп жок. Баары жалпы элдик дегенден кийин акыры келип анан Советтер Союзу ошондон таркады да. Анан башында эмне келдик? Баардык эле ошо Советтер Союзунун элдери мындай жөнөкөй тил менен айтканда баары тең кой.
бул система болбой калды. Өзүбүз камсыздай албай калдык. Ошон үчүн жеке менчикке өтүшүбүз керек экен. Экономикабызды жеке менчикке багытташып керек экен, жана рынок системасына, базар экономикасына, мурунку биз баягы жамандап жүргөн капиталисттик системага, бул баягы табигый нерсе экен да. Ошого барышыбыз керек экен. Анткени кызыкчылык болмоюнча өнүгүү болбойт экен деди. Бул саясий багытта болсо, бул эл бийлиги болуш керек, демократия болуш керек деп эки багытты алдык да. Эки багытты алып туруп жеке менчикке келдик. Бааларды эркин кой бердик, базарларыбызда атаандаштык пайда болду. То есть башкача айтканда рынок механизмин түзүп алдык. Бирок эми ошол эле убакта мына 33 жылдан бери мындай өтө эл жыргап кеткендей болгон жок да. Анткени ошол эле убакта биз майда товар өндүрүүчүлөрдү пайда кылып алдык. Жерлердин баарын фермерлерге бөлүп бердик, айыл жериндегилерге, завод фабриканын баарын талап алдык, менчиктеп алдык. Мына ошол Союздун убагында кандай потенциалды Союз экспорттук мүмкүнчүлүгү Союздук дүйнөдө экинчи орунду ээлеген, Америкадан кийин эле. Биз кайсы көп бир топ продукция боюнча, товарлар боюнча дүйнөдө биринчи орунду алганбыз. Мына эгиндин экспорту боюнча, мисалы, көп нерселер менен мен ал материалдарды жаныма алган жокмун, бирок мен билгенден көп тармактарда биз биринчи орунду ээлечүбүз. Азыр ошонун баарын талкаладык. Ошол эле Союздун республиканын баары тең ошол жолго түштү дагы, бирок андан кийин кандай өзүнүн багытыбызды алып кетебиз дегенди эч ким тапкан жок. Эмгиче кыйналып жүрөбүз. Эми суроо ушул жерден жаралат да. Мисалы, бүгүнкү күндө ошол базар экономикасы деп жатпайсызбы? Маселен, ошол сиз сунуштап жаткан долбоорлор бул кандай долбоор? Бүгүнкү күндө анын актуалдуулугу тууралуу сөз кылсак. Бул эң актуалдуу тема. Муну кылмайынча биз экономикабызды оңдой албайбыз. Анткени ишкерлер деген ким? Ишкерлер деген мына жерлердеги биздин жарандар. Айыл жеринде фермер, крестьяндар, дыйкандар, анан фермерлер, шаар жерлеринде өндүрүштө ар кандай бизнестин түрүндө сатуу тармагында болобу, кызмат көрсөтүү тармагында болобу, өндүрүш тармагында болгон ишкерлер. Булар азыр кандай? Менчиктин ээси бүгүнкү күндө мына Кыргыз Республикабыздын менчигинин ээси ким? Жеке менчик жарандар, жеке менчик. Бардык байлыгыбыздын, экономикалык потенциалыбыздын 98,32% жеке менчик. Өкмөт эмне кылат? Өкмөт 1% колунда болгон байлыгы 40% дегенде 1%. Ошонткени өкмөт жалпы элди башкара алабы? Тиги экономикалык жактан. Ошон үчүн эмне кылыш керек? Өкмөт кылат деп эле жата бергенде болбойт. Ошон үчүн жанагы ишкерлердин баары баштарын бириктириш керек. Бириктирмейинче, бириктирип өзүнчө. Мына Союздун убагында канча деген ошол эле убактагы бизнес деп коелу, бизнес. Өндүрүш тармагы, бул экономиканын негизин түзгөн өндүрүш тармагында ошолорду айыл чарбасын камсыздаган, абсолют эткен ошолорду кыргызча абсолют эткен деген тейлеген кандай гана структуралар бар эле. Мисалы, бензин боюнча, нефтепродукты боюнча өзүнчө бир структура бар эле. Материальный технический снабжение боюнча, мындай камсыздоо боюнча Госнаб деген бар эле. Элди тамак аш элге керектүү товарлар менен камсыздаган эки тармак бар эле. Соода министрлиги, анан Центр Союз деген, биздин республикада Кыргыз Потреб Союз деген. Кандай деген тармактык структуралар бар эле. Эми азыр алар жок да. Азыр баары тең базар, башаламан. Баягы орусча айтканда дикий экономика болуп атпайбы? Мисалы, бир эле жөнөкөй фермердин мисалында айталы. Бир фермер быйыл эгер жерин айдайт дей турган болсо, ал тракторун өзү издеш керек.
Анткени ар бир фермерде трактору жок колунда. Экинчиден ошол үрөнүн издеш керек өзү. Бири базардан алат, бири таанышынан алат. Ушинтип кимиси каяктан болсо ушинтет. Анан ансас келгенсип ал продукциясын өстүргөндөн кийин аны сатыш керек. Аны сатканга да чыгымы да керек, аны да өзү чечиш керек. Сатуу жолдорун өздөрү издейт. Бири базарга алып чыгат, бир ушинтип ар кимси жеке баягы бүтүн кыйынчылыктын баары моюнда болуп атпайбы? Эгерде ошолордун баарын биригип, биринчиден, мисалы, айыл жеринде болобу, бул шаарларда болобу, ошол территориалдык мындай аймактык биригүү да. Ошо бир жакын бир айыл болобу, же болбосо кичинекей айыл болсо, кичинекей бир эки айыл болобу биригип өзүнчө бир сервистик баягы тейлөө кооперативтерин түзүп алышса, ошо тейлөө кооперативтери менен чогуу ошол жердин бүтүн потенциалын, табигый потенциалын, көлү барбы, жери суусу кандай, тоолу канча жайыты бар, канча малы бар, канча эли бар, канча ошол жерде жумушу жок жүргөн, же болбосо трудовой ресурсы деп коет, эмгек ресурсу бар. Алардын ичинен кандай баягы тармактардагы адистер бар. Баары тең азыр үйлөрүндө турат да, ар кимси өзү менен өзү, ошолор биригип, адистер өзүнүн жумушун кылып, мисалы консультация, ошол эле агроном, ошол эле ветврач, ошол эле зоотехник, ошол эле инженер, механик, ар ким өзүнүн тармагы боюнча мындай өздөрүнчө ошол жерге бир мындай сервис, тейлөө, элин, жалпы элин тейлеп иштебегендерге ошо эмнебиз бар экен, кайсы багытта өнүгөбүз, ар бир айыл, аны бу жерде кабинетте отурган, кабинет министринде отуруп, ар бир айылдын кандай мүмкүнчүлүгү бар экенин кайдан билет? Бүгүнкү күндө сурагылачы. Бир министр жооп бере албайт. Ар бир айылдын кандай мүмкүнчүлүгү бар экен, каерде канча жайыты бар экен, канча малы бар экен, кандай өсүмдүк өстүрөт, элинин потенциалы кандай экен, трудовой эмгек ресурстардын, ошолордун качественный сапаттык составы кандай экен, канчасы билимдүү экен, мисалы, ошолор ар бир жерлерде өздөрү самоорганизация деп коет, мына өз алдынча уюшуп, биригишип, анан алар райондук масштабка, областтык масштаб, анан республикалык масштабка мындай бир структура түзмөйүнчө, мына берген кредиттер да жетпейт. Анткени мындай болуп атат да, мисалы бир мындай жөнөкөй тил менен айтканда бир жер бакча деп коелу, бир чоң бакча. Ага өкмөт алып келди деп коелу, өкмөт деп коелу, сууну алып келип жеткирип берди. Алып келип келгенден кийин андан арыктар болбосо кандай кетет? Сууну жайып ийет, ал бир нукка түшөт дагы, мурунку бир чоң нукка да. Ошондой эле болуп атат да. Мисалы фермерлерге бердик деген тиги кредиттери арзандатылып берген. Биринчиден ал жетпейт элдин баарына. Болгону бир 400 миңге жакын фермер болсо, бир 10-15 миңине жетет. Экинчиден ал ошол акча ошол элге мындай тегиз жетеби? Жетпейт. Тегиз мындай калыс жетеби? Жетпейт. Тиги карапайым мисалы киши болсо банкка барса толтура документ берет, мынанын баарын толтуруп кел деп, анын баарын толтурганга мүмкүнчүлүгү жок. Бак мүмкүнчүлүгү болгон күндө дагы залогу жок дейт. Мисалы күрөөң жок экен, үйүң начар экен, же малың аз экен дейт. Анан баягы эле машинеси бар, эки этаж үйү бар, бутуна туруп калган фермер алат. Ага ал балким ал акчанын кереги жок, бирок арзандатылган акча болуп атпайбы? Ошол эле акчаны алып, ошол эле фермер бөлөк бизнесин жасайт. Ошол эле 8%-тен ушундай өзүбүздүн чоң эле бакыйган кызматкерлерибизде болбодубу? Өзүнүн килейген банкы бар, өндүрүшкө деген жана өнүгүү фондунан $17,5 миллион алып, соода түйүнүн бүтүрүп, өзүнүн эле банкы 24% менен берип атат. Депутаттар чырылдап чыкты, айланайын. Сен 6%-ин алып атасың бияктан. Өзүңдүн соода түйүнүн бүтүрүп атам дейсиң. Биякта өзүңдүн банкыңда 26% менен берип атпайсың белге. Сен ошолдо ортодо акчаны өзүң банкыңа берип эле
канча деген пайда көрүп атасың деди эле. Жыйынтыгы эмне болду? Ай мен иш ошол тиги соода түйүнүн бүтүрүп алсам, аерде 1000 деген жумушчу орун түзүлөт. Канча деген элдер ошол жерде оокат кылат деп. Акыры эмне болду? Аерге баягы эле базарда отургандар, баягы эле дордойдон соода кылгандар алат да, башка ким алып эле? Карапайым эле эмне болду? Карапайым эле ошол бойдон эле калды. Ошентип эле таланып, толонуп жетпей атпайбы. Ошон үчүн жанагыдай өзүнчө бир ар бир айыл, жерде айылдардан баштап, ар бир мына шаарларда деле канча деген тигүүчү цехтерибиз бар деп мактанабыз биз. Ошо тигүүчү цехтердин баары тең өзү менен өзү. Жип шыбынан баштап сатканына чейин ар кимиси өз алдынча жасап жатат. Эгер ошолор биригип, кеңешип, мындай өзүнчө бир эметсе, тиги иш жүргүзсө, ал канчалык натыйжалуу болот эле. Жакшы, ал эми мисалы кооперативдер баягы кай жерлерде башталыш керек, анан негизи анын бүгүнкү күндө артыкчылыгы тууралуу сөз кылсак. Анткени баардыгы эркин, өз алдынча ой жүгүртүп, өз алдынча өзү каалаган нерсени иштетүүгө көнүп алды да. Маселен ошол эле жерге кайтып келе турган болсок да. Маселен бирөөнүн бир 5 гектар, 10 гектар жери бар. Анын бири 2 гектар жерине кан кызылчасын айдайт, андан кийин тоют өндүрөт, жана башка өзүнө керектелүүчү азыктар менен камсыздоо үчүн айдайт. А эгерде ошондой эле бир кооперативдерге бирге турган болсо, баардыгы биргеликте бир эле ошол культураны айдаганга туура келип калат да. Жок. Бул жагынан дагы жаңылыштык ушундай ойлор бар да. Бул мен сунуштап аткан кооператив мурунку колхоз совхоз эмес. Мурунку колхоз совхоз же болбосо азыркы күндө биздин статистикада өтүп аткан 450би, 57би, ар кандай 450нин тегерегинде кооперативдер жүрөт. Бул мурунку система менен, мурунку баягы система менен түзүлгөн кооперативдер да. Бул мен сунуштап аткан кооперативде ишкер, мисалы жана сиз айтып аткан эле фермер өзүнүн каалагандай эркин болуш керек. Ишкерликтин бирден бир шарты ал эркин болуш керек. Ал өзү каалагандай, өзүнүн чыгармачылыгы, өзүнүн даремети менен жараша иш кылыш керек. Бул кооперативге бириккен себеби ошого керектүү нерсени кооператив жасап бериш керек. Ал өзү жаңыз чуркашы керек эмес. Мисалы, ошол эле сиз айткан фермердин эмесинде айталы. Мен фермермин, мен кооперативге кирдим. Анан кооперативдин алдына эмдиги жылкыга кыла турган өзүмдүн өз алдымча ойлогон кыла турган ишим менен баягы бизнес планым менен барам. Кооперативдин башкармалыгы ошо тейлөө кооперативи карайт дагы. Алар баягы жерлерде бири-бирин билишет да. Жери бар экенин билет. Болгон материалдык тиги каржылыгын билет эмнесин. Анан ага эмне керек? Мисалы, ага жерин айдап бериш керек. Аны планга алат. Кредит керек. Мисалы 80% өзүнүкү бар, бир 20% ага бир убакка акча керек. Насыя керек. Насыя керекпи? Бая консультация керекпи? Кеңеш керекпи? Адистин кеңеши керекпи? Анан жыйнап бериш керекпи? Жыйнаганга мисалы техника, ага да комбайн мисалы керек. Комбайн же болбосо косилка дегенде баягы тиги чөп чапкан, эгерде беде айдаган болсо, эмне кызмат керек? Ошонун баарын тең кооператив өзүнө алат дагы. Экөө жанагы өндүрүштүк планын бекиткенден кийин экөө келишим түзөт. Сага айткан убагыңызда, сизге айткан убагыңызда барып трактор жериңизди айдап берет. Баасы, эгерде жалпы ошол убакта базар баасы, турукталып калган базар баасы мисалы 1,5 миң сомдон болсо гектарын айдаганын. Кооперативге мүчөлөр да, ошол техниканын ээси дагы кооперативге мүчө болуп кирет да. Ошол кооперативдерге мисалы 1400дөн мисалы 10-15% арзаныраак. Ошону. Значит, үрөн керекпи? Үрөнүңдүн түрлөрүн 2-3 түрүн сунуштайбыз. Каалаганым мен мына түрүн алам, суга токтодум десе, ошо сун алып барып берет.
Себеп бер десе себеп берет. Ал фермер ошо өзүнүн эле талаасында болжолдошкон күнү тосуп алат. Баягы эмесин алат, кызматын алат. Ошого кол коюп берет. Кол коюп, баягы аткарылган ишке аткарылгандан кийин кол коюп берет. Андан кийин ошол кишинин эсебинен, өзүнүн жанагы акчасынын эсебинен, жетпегенин жана насыянын эсебинен жаап берет дагы. И продукт кийин бүткөндөн кийин ошо келишимде жанагы алган пайызын, алган насыясын, анын пайызы менен кандай төлөйт, аны дагы өзү билет. Жок, мен продукциямды өзүм сатам. Мен алган пайызым, акча насыямды пайызы менен өзүм төлөп берем. Акчалай төлөп берем десе, акчалай төлөп берет. Жок, мен ошо алган түшүм менен ошол убактагы турукташып калган баа менен берем кооперативге. Анан калганын өзүңөр сатып алгыла десе, ошол келишим менен аныкталат да. То есть берде биринчи бул бир артыкчылыгы болуп атабы? Ар кимиси бир эле ишти ар кимиси, мисалы бир айылда 300 фермер болсо, 300 фермер талайдаш керек, эгин себиш керек, малды ошол жумуштарды ар кимиси өзүнчө кылбай, ошону жанагы биргеликте баягы уюшкандыкта ошол кооперативдин, тейлөө кооперативи ошо ар бир кызматкерге жасап берет, алып келип берет. Ошол ишкерге жасап берет. Ал ишкер ордунда эле текшерип алып, анан өзүнүн бизнесин баягы жасай берет да. Көп нерседен арылат. Анан бул кооперативдин дагы бир жакшы жери, бул жана уставдык фонд чогулат эмеспи? Ал уставный фонд мурунку кооперативдерде ал уставный фонддун эсебинен башкармалары, баягы күнүмдүк кооперативдин чыгымы ошонун эсебинен кетчү. Азыр кетпейт. Бул уставдык фонд банкта депозиттик счетто көбөйүп гана турат. Мисалы, бир 8-10%тен азыркы күндө 11-12%ке чейин банктар орточо депозит болуп атат. Ошол депозитте көбөйүп турат. Ал уставдык фонд. Жанагы алган каржыга биринчиден баягы залогто кыргызча эмне койсу эле, залог болуп турат да, ликвидный залог деп коет. Баягы туруктуу мындай залог болуп берет. Банк менен кооператив кредиттик келишим түзгөндө дагы ага жеңил. Анткени банктын деле кызыкчылыгы анын, мисалы кооперативдин жанагы койгон күрөөсү эмес, күрөөсү эмес. Анын кызыкчылыгы өзүнүн акчасын пайызы менен кайтарып алыш. Акча, банктын продукциясы акча. Ал акча күрөө турат. Жетпегенине жанагы мүлкүн алышы мүмкүн. Бирок основной негизгиси жанагы турат. Анан ошол эле акча банкка кайра ресурс болуп атпайбы? Биз азыр издеп атабыз да, сырттан кредит алабыз, анан дүйнөлүк банкка көрүнгөн финансовый дүйнөлүктөгү эл аралык финансылык институттарга кайрылып, өкмөт башыбыз, өкмөт чуркап жүрүшпөйбү? Карыз алабыз деп. Сырткы карызыбыз көбөйүп атат. Андан көрүп бу жерде болсо ички жанагы өзүбүздүн мүмкүнчүлүктүү эле. Ошол ичибизде эле ошол эле жерде азыр канча деген кишилер бири-биринен карыз алып, жана пайызы менен карыз алып, аны төлөй албай, үйлөрүн коюп, ошентип кыйналып жүрбөйбү? Ошол кишилер кимдер? Ошол эле ичибиздеги акчасы бар кишилер да. Ошолордун акчасы деле кооперативге иштесе, ошо мисалы иштесе, ал бир гана депозиттен башка, ал ошо кооперативдин кийин алган пайдасынан дивиденд алат да. Ар ким салган үлүшүнө жараша дивиденд алат. Анын үстүнө кооперативдин мүчөсү болгондон кийин сен кооперативден алган кызматыңды, көргөн кызматыңды, алган товарыңды дагы 10-15% арзан алып атпайсыңбы? То есть биз ушу кымбатчылыкка эмес, кайра элдин турмушун арзандатканга, стабилдүүлүккө бул түрткү болуп атпайбы? Эми ушул проектти мен
Атамбаевтан бери жазып жүрөм. Атамбаевтан бери канча жолу бу премьер министрлерге жолуктум. Канча жолу ой жакшы проект экен. Бир отуруп бир жакшылап түшүндүрүп бериңиз деп мындай дем алыш күндөрүнө коюп, премьерлер, вице-премьерлери чакырып, жарым күн, бир күн угушуп, анан тиги жетекчилерди чогултуп, алар менен уккан күндөрү болду. Баары тең жакшы экен деп келет дагы эле, эртеси күнү кайра өздөрүнүн иштери менен кетет дагы. Баягы түшкөн калып. Баягы түшкөн калып кетет да. Анан ошон үчүн айлам кетип, китеп кылып чыгарып, сайтын чыгарып, азыр жалпы элге кайрылып атам. Айланайын, кыргыз журтум, журтчулук бириккиле, ынтымакка келгиле, уюшкыла. Эми эл арасында толтура, ар бир жерде бар атуулдар, активдүү, элин жерим дегенде ичкен тамагын жерге койгон активдүү ушундай жарандар бар, жарандар толтура. Жок дегенде силер бирке ошолор бирке мындай ошолорго жеткирели. Ошолор түшүнчү, ошолор жетсе анан алар өздөрү андан ары элдери менен сүйлөшүп, ушуну уюштуралы деп атайын сайтында ачып, азыр тиги Төрөбаевга айыл чарба министри, айыл чарба суу анан кайра өндүрүү министри болду го, биринчи вице-премьерибиз. Төрөбаевга чейин жазып, семинар бир 40 райондун борборунда, районун центринде, акимчиликтин залында болобу. Бир күндөн, эртең менен 10дон кечки 6га чейин 1 сааттык түштөнүү эмеси менен, тиги перерыви менен bir seminer ötkөрөлү деп, семинардын темасын, тиги эмесин, планын, андан башка ошо графигин сунуштап бердим. Макулдашалы жерлерде, эми булардын деле колу мындай байланууда, мындай өтө мындай болгону ар бир райондо, ар бир акимчиликте бирден, экиден, үчтөн бир эмелери бар экен, специалисттер бар экен, жанагы агрардык өнүгүү боюнча руар деп коет экен, руар ошо специалисттер, акимдер бар, айыл өкмөттөрү бар, ошол жерге ар бир айылдан жанагындай активдүү кишилерин жиберсе, анын арасында экономисттер да бардыр, мурунку экономисттер, азыркы эгемендик жылдары билим алган экономисттер, бухгалтерлер бардыр, башка баягы кесиптин эмелери бар, инженерлер бардыр, болбосо активдүү карапайым ишкерлер бардыр. Ошолор келсе, бир күндөн ошо кыдырып, ошо 40 районго анан түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт эле, түшүндүрүү иштерин жүргүзөлү. Анан массалык маалымат каражаттарына кайрылып, силердин министрликке кайрылдым. Мына кандай деген республика боюнча канча деген библиотека бар, канча деген массалык маалымат каражаттары бар. Ошолор аркылуу жеткирели, элге бирке элди көтөрөлү. Реформа деген эгерде жалпы эл мындай ылдыйтан, төмөндөн жалпы эл баягы катышкан, активдүү катышкан реформа болбосо, үстүртөн отуруп, кабинетте отуруп, каалагандай программаны жазып койсо болот. Демеле, уксаң жаның жыргагандай программаны жазып койсо болот. Бирок ал ишке ашабы, ашпайбы? Кеп ошондо да. Осмон ага, эми баягы жыйынтыктоочу сөз болсун. Негизи ушул баягы кооперативдердин бүгүнкү күндө баягы салыштырып сүйлөгөндү жакшы көрүп эмес. Башка мамлекеттерде муну ошол ишмердүүлүгү кандай деңгээлде жүрүп жатат? Маселен, кайсыл мамлекетте ушул нерсе жакшы өнүккөн, анан өзгөчө айыл чарба тармагы экономикалык жактан кандай өсүштөргө ээ болду? Эми мен өзү бир 56 мамлекетте болдум. Чет мамлекеттерде да. Анан ар бир мамлекеттерде ар кандай өнүккөн да. Анан ушул биздин мынау Японияга барганда, япондордун Какурен деген ушундай бир кооперативдик системасы бар да. Ошолор баягы советтик кооперацияга жакыныраак да. Мен ошолорду көргөндөн кийин ошол жерден бүтке мындай өкүндүм да, аята ошо биздин системаны талкалабай эле, ошо реформа жөн эле мындай реформировать этип мындай койгондо болмок экен. Алар ошол илгерки биздин советтер союз системасына жакындап калыптыр. Бирок толук ага келе элек. Ошол үчүн аларда, вот япондордо аябай жакшы. Бирок эгерде биз
Мен ошо япондордун 5-6 профессору менен чогуу сүйлөшүп отуруп, анан аларга айттым. Силер бир 150 жылда келипсиңер ушул системага. Ушуну биздин кыргыз элге 5 жылда жасасак болот десек, анан алар да таң калыштыр. Кандайча деди. Анан мен түшүндүрүп бердим. Биринчиден, кыргыз эли өзү мындай тууганчыл, ынтымакка бат келген. Анан баягы орустар складчина деп коет, бирдемеге мындай коркутканга эмес, жакшылап түшүндүрсө, бирдемени тез илип алган. Анан ошого жеткен дилгир эл. Биринчиден. Экинчиден, биз Советтер Союзунун убагында ошого силердикине жакын ушул системага жакын системаны өткөнбүз. Ошол кадрлар азыр дагы бар. Мына ошол кадрлар бизбиз. Мисалы Советтер Союзунда алган плановый экономика деген. Плановый экономиканын дагы жакшы жерлери көп да. Мен азыркы балдарга айтсам, ай плановый экономика болбойт, азыркылардын баары тең эле баягы сырттагы тиги рынок экономикасын көбүрөөк окуп, плановый дегенде эле түшүнүшпөйт да көп. Анан мен бир эле нерсени айтам. Мына плановый экономиканын бир жакшы жерин, да, кемчиликтери да бар. Ошо кемчиликтердин асабынан биз таркадык, союз таркады. Бир жакшы жер нерсеси. Полубелый же болбосо жанагы нан. Бир бөлкө нан. Владивостокта да 16 тыйын, Калининградта да 16 тыйын, Кушкада да 16 тыйын, тиги северде Диксонда да 16 тыйын болгон, мисалы да. Ошондой бардык жерде бирдей баа болгон. Бул ошол пландоонун бир жакшылыгы, бир эмеси, өзгөчөлүгү. Анысы кандай? Ар кандай ишти кылаарда биринчи пландайсың да. Жок, дики, мында ар кимиси жөн эле оюна келгенин кылбайт да. Ошону пландандаш. Андан кийин дагы кыргыздын да бир артыкчылыгы. Япондордо көпчүлүгү 70% фермерлери күрүч себет экен. Калганы 30% калган башка өсүмдүктөрдү башка менен алектенет да. Эми күрүч деле же болбосо ошо салыштырмалуу биздин буудай деле бир эле убакыт өсөт да. Мисалы да. Фермерге кайсы убакыт акча керек? Фермерге мартта, мисалы бизде февралдын аягы марттан бир августка чейин, кызылчаныкы, жүгөрүнүкү балким бир сентябрь, октябрга чейин керек. То есть орточо алганда бир 7-8 айга алды, 6 айга керек. Мисалы арпаны сепсең, мартта мисалы тиги себилген, былтыркы себилген арпа, же болбосо быйылкы себилген арпа, мартта, апрелде сепсе, мисалы сезонунда, июлда, августтун ортосуна жетпей баары чабылып калат. Эгин жийип аласың. Тигилердин фермерлери деле ошондой. Алар баягы күрүчтү себеттагы күрүчтү жыйнап алат, андан кийин бош. Аларды кайра бирдеме менен кызмат кылыш керек да. Айла жок, шаарларга же болбосо жана коммуналдык службаларга же шаарларга, заводдорго кетет экен. Мен айтып атам, бизде жакшы жери фермерлердики жайгышы. Анткени бизде талаачылык менен малчылык бирдей жүрөт. Жазында фермерлердин баары болгон колунда малдарын жайлоого айдайт, чогултуп айдап жиберет. Эгин талаларын себишет, эгин менен алек. Эгин чаап алган кезде жайлоодон мал түшөт. Кышы менен ал малды багыш керек. Фермер жайгышы. Кыргыздар тынбайт дедиңиз. Тынбайт. Анан ушундай бир эмелерде тиги артыкчылыктардын бир 5-6 эсептеп бердилем, анан алар күлүп жакшы экен, андай болсо аракет кылгыла демишетти. Эми ошол аракетти ошондон бери жүргүзүп келатам. Эми быйыл болгону баягы мындай түшүндүрүү иштерине жалпылап алсак, ошол нерсени кабыл алса бардыгы. Эми кабыл албаганга айла жок. Ар кимибиз өз арабыбызды тартып эле, королорубузду жаап эле, ар кимибиз өзүбүздүн коробуз менен чектелип калсак, өнүгө албайбыз. Анын үчүн кыргыз башынан демократияны сүйгөн, тууганчылыкты, мына кеңешип кескенди сүйгөн, ынтымакка жакын элбиз да. Ошону биз бүгүн кылсак,
кайра СНГ, башканы айтпайын, СНГ мамлекеттеринин биринчи мамлекети болуп өсөбүз, өзүбүздүн ордубузду ээлейбиз да. Ошого барышыбыз керек. Ошон үчүн кыргыз элине дагы жолу кайрылат элем. Айланайындар, биригели, ынтымакка келели. Ар кимибиз өзүбүздүн жерибиздеги болгон мүмкүнчүлүк, потенциалыбызды, мүмкүнчүлүгүбүздү бир сыйра анализдеп көрөлү, акылдашалы. Ошол болгон тиги мүмкүнчүлүгүбүздү кандай пайдаланабыз? Кантип пайдаланабыз? Аны акылдашып, кеңешип өнүкпөсөк, өзүбүздүн өнүгүү багытыбызды таппасак, өнүгө албайбыз. Миллион берсин, миллиард алалы, андан эчтеке чыкпайт. Бая ичкендер ичет, жегендер жейт. Бая кумга куйган суудай болуп сиңет дагы кетет, биз өнүгө албайбыз. Аны мына 33 жылдагы эгемендик жылдары бизге көрсөттү. Аны айтып татабыз, жаман көрүнүп татабыз. Андан мындай жыйынтык чыккан жок. Өкмөтүбүз айла жок. Азыркы мисалы биз жанагындай анализ болбогондон кийин өкмөт эмне менен алек болуп атат? Бул жыйынтыгы менен, себеби менен эмес, жыйынтыгы менен алек болуп атат. Бая өрт өчүрүштөй да. Бир жерде өрт чыкса, өчүрүп коет. Барат өчүрөт. Андан кийин айтат. Бул эмнеден чыкты? Кандай чыкты? Эмне кылыш керек экен деп анан айтат. Да, айтат. Ага чейин себебин өкмөттүн функциясы. 1848-жылы Карл Маркс өзүнүн критика политэкономия деген эмгегинде болсо керек эле өкмөттүн функциясын белгилеген. Аны кийин Ленин апрельский тезиси или жанагы государственная революция деген эмгегинде при развитой капитализмде убагында өкмөттүн функциясын мындай развивать эткен да, өнүктүргөн, ошол берген. Ошондо эле белгиленип калган. Өкмөттүн өзүнүн функциясы бар. Бизнеске өкмөт киришпеш керек. Бизнеске өкмөт только шарт түзүп бериш керек. Өкмөттүн өзүнүн функциясы, анын өзүнүкү. Коргоосу бар, тартипти сактоо, карылар жөнүндө баягы камкордук, жаштар өсүп келаткан жаштарыбыз жөнүндө камкордук, ден соолук, мисалы бул здравоохранение, ден соолук, жанагыдай ар бир коомдо мындай табигый эмелер бар, инвалидтер, жарандар болот. Анан приобретенный деп коет. Мисалы баратып турмуш убагында болгон инвалидтер, жанагы жарандарыбыз бар. Ошол сыяктуу ар кандай өзүнүн функциясы бар, 14-15 функциясы бар. Анан жок, өкмөт кылат, өкмөт чечет деп эле отура берсек, биз турмушубузду оңой албайбыз. Кыргызда жакшы бир макал бар го, илгертен. Атадан алтоо болсоң, ар жалгыз башта бар деп. Экономика деген ар бирибиздин байлыгыбыз. Бул экономика деген сөз өзү грек тилинен, байыркы грек тилинен алынган, бул үй чарбасы деген сөз. То есть мындай кыргызча айтканда, ар ким өзүң оокатыңды кандай уюштурасың, кандай кыласың, кандай мүмкүнчүлүгүң бар, ошол экономика деген ошо. Эгерде ар бир жаран бай болсо, үй бүлө бай болот. Үй бүлө бай болсо, айыл бай болот. Айыл бай болсо, район, ошентип отуруп, республика бай болот. Ар кимибизден анан мен эмне бир жакшы уран бар го. Өкмөт эмне кылды дебей мага. Мен эмне кылдым деп ар кимиси суроо бериш керек да. Туура айтасыз. Расыл билдиребиз, ал эми чындап эле өлкөнүн өнүгүшүнө ар бир жаран өзү салым кошуш керек деп айтылат эмеспи? Андыктан жаш, кары, улуу, кичүү дебей өлкөбүздүн өнүгүшүнө салым кошолу деген ой менен бүгүнкү эфирде жыйынтыгын алында турабыз. Кадырлуу телекөрүүчүлөр, бизге келген мейманыбыз, коногубуз коомдук ишмер, экономист Осмон Сааткеев агабыз болду. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Элге ушул түшүндүрүү, экономикалык жааттан өсүү, сабаттуулук боюнча ушундай мыкты иштерди, долбоорлорду аркалап жүрө бериңиздер дейли. Рахмат, айтканыңыз келсин.